Benim adım Sadagul. Балагесмин бирле апамдан үйрөнгөн. Балагесте апам менен кошо жасашып, ошондон бирле шыдак жасап келатам. Ушул мал чарбачылыгын өнүк турган өздөрүнүн колундагы сүрө болгондуктан бул кышкысын сууктан, жайкысын ысыктан сактап келген ушул буюмдар. Асмандыкты билет, жашылдар чөптү билгизет, сарылар күндү билгизет, жашылдар актар деген ак кара дайыма ак кара аралашып жүрөт, жашоодо жаман жакшылык бирдей болот дегендерди билгизет. Эле пайдаланбастан ушул сүрөлөрдү кийимге да пайдаланышкан. Анан ошол эле керек болсо тамак ашты сактоодо дагы ушул натуралдуу нерселерди пайдаланышкан. Мисалы үчүн терилер аркылуу тамак аштар сакталган. Булар дизайндар жагат, улуттук мурунку эски дизайндарды кайра кайталап атасыз, ошолор жагат. Мүмкүн өзүнүн эстетикалык болор экен, тазалыгы менен жагат болуш керек деп ойлойбуз. Ошолорду дагы кол менен, өзгөчө кол менен жасалган өзгөчөлүктөрү. Бул деген биздин өзүбүздүн кыргыз элине таандык бир эң жакшы искусство.